Каракулжа районунда кар көчкүдөн улам жабылган унаа жолу ачылды. Өлкөдө февралдан тарта күйүүчү май арзандашы күтүлүүдө. Өкмөт тарабынан ачылган бирдиктүү эсепке жана калктан гуманитардык жардам чогултуу 1-февралда токтотулат. Алдыда мына ушул жана башка жаңылыктар менен эфирде тааныша аласыздар. Кызматыңыздарда мен Асель Бузурманкул кызы. Саламатсыздарбы? Өкмөт тарабынан ачылган бирдиктүү эсепке жана калктан гуманитардык жардам чогултуу 1-февралда токтотулат. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги маалымдоодо. Ал эми 11-февралдан тарта чогулган жардам учак кырсыгында каза болгондордун үй-бүлөлөрүнө жана жабыркагандарга бериле баштайт. Гум жардамды бөлүштүрүү иштерине жабыркагандар өздөрү, аксакалдар, жаштар жана башка тараптар тартыларын өкмөт бекемдөөдө. Мындан башка дача суу айылындагы жарым жартылай бузулган чатыры талкаланган үйлөрдү калыбына келтирүү үчүн турак жайлардын ээлерине шифер жана башка курулуш материалдары берилген. Бүгүн жеке менчикти коргоо боюнча парламенттик угуу болот. Анда жарандардын жана ишканалардын жеке менчигин коргоого багытталган күрөө тууралуу жана банк сырлары жөнүндө мыйзам долбоору коомчулуктун талкуусуна коюлат. Долбоордо насияга коюлган күрөөлөр ага банк менен ээсинин укугу тууралуу маселе каралат. Мурда банктан насия алуу үчүн күрөөгө үйүн коюп, кийин акчасын төлөй албай калган жарандардын үйлөрүн банк сотсуз эле алып койсо, жаңы мыйзамда бул сот аркылуу ишке ашат. Жеке менчикти коргоого багытталган мыйзамдарга өзгөртүү киргизүү маселеси 17-январда Жогорку Кеңеш Конституциялык мыйзамдуулук, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер комитетинде каралып, биринчи окууда кабыл алуу тууралуу чечим чыккан. Мектеп директорлоруна окуучуларды уруксатсыз сабактан коюу берүүгө мугалимдерге сабак учурунда окуучуларды кароосуз калтырууга тыюу салынды. Бул тууралуу Билим берүү министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Аталган министрлик окуучуларга болгон тарбиялык иштерди күчөтүү жана ата-энелер менен тыгыз иштешүү максатына жаңы ыкма иштелип чыкканы белгилүү болду. Ага ылайык директорлорго ата-энелер менен балдардын үйдөн тышкары кеч жүрүүсүндөгү жоопкерчилиги тууралуу жыйналыштарды өткөрүүгө, ошондой эле ата-энелер комитети менен биргеликте класстан тышкары окуучулар менен иштешүүнү күчтөнтүү тапшырмасы берилди. Мындан сырткары сабакка кечиксе же мектеп формасы жок болсо, окуучуну сабакка киргизбей коюу негизсиз жана окуучуну сабактан чыгарууга тыюу салынган. Маалыматка ылайык окутуу жана тарбия берүү процессинде баланын кызыкчылыгы камсыздалып, мыйзамдуулук, демократиялык принциптерге негизделиши керек. Кыргыз Республикасында февралда күйүүчү майдын баасы арзандашы күтүлүүдө. Маалыматта өкмөт бүгүн 30-январда таратты. Казакстандын аймагы аркылуу поезд менен Орусиядан кыргыз жерине ташылчу товарлар боюнча тарифтер ылдыйлаганына байланыштуу күйүүчү майдын баасы 2-2,5 сомго арзандашы күтүлүп жатат. Соңку 3 айда Орусиянын мунай заводдорунда баа кымбаттаганынан улам кыргыз жеринде да баа өскөнү айтылды. Кыргыз мамлекетинде бензин жана дизель майынын баасы 11% өскөн. 2016 жылдын октябрынан 2017 жылдын январына чейин Орусиядан күйүүчү майларды дүңгүнөн сатып алуунун баасы 10%дан 18%га чейин жогорулаган. Ош шаарында 2 жерге асма көпүрө курулат, өтмөк 4 көчөнү бириктирген кесилиштерде орун алып, жол тыгынын 30%га жоёт. Ага кошо эле жөө жүргүнчүлөргө ыңгайлуу шарт түзүп, коопсуздукту бекемдейт. Бул багытта сунушталып жаткан долбоор учурда материалдын аткаруу бийлиги тарабынан каралып жатат. Эгерде долбоор колдоо тапса, анда ушул жылдын бюджетине бекитилиши мүмкүн. Заманбап үлгүдө курулуучу асма көпүрө тууралуу кезектеги материалда сөз болот. Ош шаарынын Борбордук Масалиев проспектиси менен Наваи көчөсүнүн кесилишинде бат-баттан унаа тыгыны катталып турат. Буга Борбордук көчөлөрдөгү транспорт каттамынын такай токтобогону түрткү болсо, жөө жүргүнчүлөрдүн көптүгү да таасирин тийгизүүдө. Мындай башаламандыкты жоюу максатында шаардык кеңештин депутаттары асма көпүрө курууну демилгелеп чыгышты. Ал үчүн атайын долбоор иштелип, коомдук талкууга коюуну көздөп жатышат. Эми курганга жараша бир жолу жакшынакай кылып, бир жагына ошол басып чыга турган экинчи жагына бир бүгүнкү күн талабына жооп бере турган бир эскалатор менен курсак деген ойду атайын сунуштап аттык эле. Аны эми дагы тактап чыгабыз. Эгер долбоор колдоо тапса, анда асма көпүрө Курманжандатка көчөсү менен Кооператив көчөсүнүн кесилишине дагы курулушу мүмкүн. Себеби бул аймакта да жол тыгындары көп кездешип, жөө жүргүнчүлөр башаламандыкты жаратышат. Ошондуктан асма көпүрө курулса, бизге ыңгайлуу болмок дешет шаар тургундары. Асма көпүрү болсо адамдардын
мындай жүрүм-турумуна деле пайдасы чоң болсо керек. Ушул жерде бала чыкканга окуу, студенттер окушат. Асма көпүрө мага деле ыңгайлуу болуп атат. Жаш балдар өтөт. Инвалидтер өтөт. Автобустар токтобой коет. Ошого көпүрө керек. Жөө жүргүнчүлөр жүрүүчү асма көпүрө шаардагы унаа тыгындарын жоюп, жол кыймылынын коопсуздугун бекемдейт. Себеби төрт тарабы бириккен асма өтмөктүн долбоору заманбап үлгүдө түзүлгөн. Учурда аны ишке ашыруу үчүн шаардык кеңештин төрагасы Жапар Ормонов мэриянын аткаруу бийлигине өткөрүп бергенин айтат. Кудай бирсе алсымыш азыр ушул аткаруу бийлигине жана ошондой эле тиешелүү биздин комитеттерде, комиссияларда каралат. Каралып туруп, мен ойлойм ушул эл үчүн, шаар үчүн жакшы чечимдер кабылданат деп. Тийиштүү комиссия тарабынан жөө жүргүнчүлөр жүрүүчү асма көпүрөнүн долбоору каралып бүтсө, ал 2017 жылкы шаардын бюджетине бекитилиши мүмкүн. Белгилей кетсек, долбоордун негизинде бир гана асма өтмөк эмес, борбордук көчөлөрдөгү тротуарларды калыбына келтирүү маселеси да каралат. Алмаш Баратәлиева, Кымбатбек Абдисамат уулу, Ынтымак. Каракулжа районунда кар көчкүдөн улам жабылган унаа жолу ачылды. Бул тууралуу бүгүн 30 январда өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка караганда 29 январ күнү саат 20:30 чамасында Мырзаке Каракулжа алайкуу унаа жолунун 75 чакырымында көлөмү болжол менен 5000 метр куб кар көчкү түшүп, жол убактылуу жабылган. Тазалоо иштерине номер 26 жол тейлөө ишканасынын бир жүктөгүч, бир бульдозер тартылып, саат 22:45 чамасында жол толугу менен тазаланып ачылган. Бүгүн өлкөдө мезгил-мезгил менен кар жаап, 31 январда айрым жерлерде катуу жашы күтүлөт. Ош, Жалал-Абад облустарында зындарга жана бактарга суу кар жармашат. Жолдор тайгак тоңголок болуп, тоолуу аймактарда кар күрткүсү күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы кээ бир райондордо секундасына 15-20 метрге жетиши мүмкүн. Мындай туруксуз аба ырайы унаа, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жана кышкы жайыттарда малды кармоону кыйындатат. Сиздер кабарлардын күндүзгү чыгарылышына күбө болдуңуздар. Ушул жана башка жаңылыктарды биздин сайттан да кайталап окусаңыздар болот. Биздин сайт Ынтымак чекит кеже сайты, андан кыргыз, орус, өзбек тилдеринде маалыматтар менен тааныша аласыздар. Мен болсо сиздер менен коштошом, ардан жакшы жаңылыктар менен амандашалы, саламатта калыңыздар.